Салам алейкум, достор! Если околого курьер болуп иштейин десеңиздер, метро Озерныяга, Озерная 9, строение 3кө келсеңиздер болот. Азыр набор болуп атыптыр. Мен өзүм дагы азыр кирип чыктым, пока иштей элекмин. 1 жумадан кийин иштеп баштайм, график ошондой болду. Качан иштеп баштаганда кандай экендерин дагы видео тартып көрсөтөм. Азыр жумушка кирем десеңиздер, WhatsApp номерин описание коюп коем. Ошол WhatsApp номерге жазсаңыздар, өздөрү направление берет, каяка барышты, эмне кылышты, полный ошолор өздөрү түшүндүрүп берет. Төлөмдөр болсо велокурьерге 130дан, саатына 130дан заказга. Андан сырткары саатына 60 рубль, плюс 60 рубль дейт. Ар бир заказга 2 рублдан 10 рублга чейин бонус кошулат дейт. Ар бир жумасына төлөнөт экен. Если автокурьер болсоңуздар, 140 плюс саатына 80 бонус, ошондой эле 2 рублдан 10 рублга чейин бонус топтолот экен. Ал деле жумасына бир жолу төлөнөт. Ар бир өзүң каалаган райондон, магазин Пятерочкадан же болбосо Макдональдс, Бургер Кингтерден да түшүп калат экен заказ. Ошондой жакшы эле иш болот окшойт оюмча. Иштегенде дагы көрөбүз го. Околону да бир байкап көрсөңүздөр болот. Форма бербейт экен, болгону сумка эле берет экен да. Форма бербеди. Эгерде жумушка орношом десеңиздер, азыр WhatsApp номерге байланышсаңыздар болот. Ал WhatsApp номер өздөрү направление берет, каяка барышты. Адрес болсо метро Озерныяда, улица Озерная 9, строение 3. Пятерочка магазиндин ичине киресиздер. Ошол домго келсеңиздер, Пятерочка магазин бар. Пятерочка магазиндин ичине эле туура кирип барып туруп, төр жагына келсеңиздер, төр жакта өздөрү кичинекей офис бар экен, ошол жерде отурушат. Около деп доставканы көрүп калбасаңыздар эле, бул видеону бөлүшүп коюңуздар. Жумуш издеп жүргөндөр болсо, жумушка орношуп калышсын. Лайктан басып, каналга катталып коюңуздар.